Ассалому алейкум, урматтуу достор, мекендештер! Жумаңыздар маарек болсун! Погода аябай сонун. Бүгүн дагы командабыз менен социальный эксперимент тартабыз дедик. Аты перезагрузка. Иншалла, кому повезет, тому в рот булка зайдет дегендей, азыр биз адаттагыдай эле жанагы баштайбыз. Мурдагыдай кичине кирдедик. Кирдедикпи? Все, кеттик. Так, байке. Байке. Кушать есть? 5 сом же 10 сом берси. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Дем алып жатасызбы? Ооруп атасызбы? Эмне ооруп атасыз? Приступ тормоза басып албай атам. Серьезно лечение дегенде. Ичим көйүп кетип атыр. Тамак жедиңизби? Мен дагы 2 күндөн бери тамак жей элекмин. Сиз каякта иштейт элеңиз? Стройкада иштейсизби? Обед кылдыңызбы? Обед эмес, тамак иче элекмин 10 күндөн бери. 10 күндөн бери тамак иче элексизби? 10 күндөн бери. Больницадан чыгарып алды. Серьезно лечение экенсиң деп. Анан? 2 ай жашайсың деп. Таласта бир ай жаттым. Төртүнчү көрүү больницада 15 күн жаттым. Эч дарылай албай коюшту. Кетип баратып эле качып эле жатып калам. Туугандарыңыз барбы? Алар билеби? А эч ким карабай атабы сизди? Караганда эмне пайда? Сизди мындай айткандай таштап салышыптыр да. Өзүңүз эле калыпсыз, э? Азыр выход жокпу? Вот деле калбай калды эми. Жүрүңүз, баняга алып барам. Атыңыз ким? Темирлан. Темирлан, канча жаштасыз? 30 жаштасызбы? Жүрүңүз, мен сизге жардам берем. Эмнеси ошо цирроз печеньден мурун сиз ичкенсиз да, эмне Ичкем себептен? да, 2 ай ичкем. Ошодон эле цирроз болуп калдыңызбы? Боор чоңоюп кеткен. Ошо жата бермексизби? Жүрүңүз, мен сизди больницага алып барып, жакшы карап берейин. Жөн эле кой, жөн эле кой, рахмат. Жөн эле койчу. Колдон келет. Жөн эле койчу, рахмат деп атпаймынбы. Азыр вообще сөз укканга эмем жок болуп атыр азыр. Чын эле айттым мен, чын эле. Азыр тиякта машина бар, машинага алып отуруп, барып алып барып келем. Өзүм камсыздайм, жүрүңүз. Өзүм өлгөнү жатырмын дейм. Өлбөй эле коюңузчу. Эмнеге, сиз дагы балдарыңыз болуш керек. Аялыңыз барбы? Балдарыңыз барбы? Бир балам бар. Анда жакшы экен да, ошолор үчүн жашаш керек да. Сиз жашсыз, туруп кетесиз, мындан цирроз печеньден тургандар толтура эле болгон. Ошо ооруп атканыңызга жардам берейин деп атпаймынбы? Мен азыр врачтар, тааныштарым бар. Жөн эле койчу, жөн эле койчу. Хотя бы бирдеке алып келип берейин. Кандай суу ичесиз? Болор, кандай болсо деле. Эчтеке кереги жок дейт. Уже чечип алыптыр. Все дейт. Мени больницадан чыгарып беришти. 2 ай калды деп. Өкүнүчтүү, 30 жашар эле киши. Ысык шорпо. Рахмат. Мына эти бар. Аябай муздак экен, абайла. А? Турдуңбу? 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 Алло, угулуп атабы, эжеке? Ооба. Балада гвардияда прям отурабыз. Бир байкебиз ошо ооруп жаткан экен. Жана прям эле Гвардия, так и Жибек жолу, э? Да, Жибек жолу, прям на парктачы, прям паркта эле жатабыз. Вот, ошол жерде бир байкебиз жаткан экен, тура албай. Анан ошо печеним ооруп атат дейт. Кай жерим ооруп атат дейт? Печень. Цирроз печень окшойт. Ооруп атат. Аха. Вообще көптөн бери тамак жебей, онун уже үмүтүн үзүп коюптур көп нерсегечи. Ошол азыр экөөбүз отурабыз. Мен азыр сиздерге чалып аткан моментим, алып кетсеңер жакшы болмок. Байкеге жардам керек. Вызов принят, ожидайте. Все, ждем, эжеке. Азыр күтөбүз, э? Скорый келсин. Сиз Кыргызстандын жаранысыз да, баары жакшы болот. Сиз жашсыз, жеңип кетесиз бул ооруну. Чалганы бирөөлөр, туугандарыңыз жокпу чалып койгону? Барбы? Номерлерин бересизби? 703. 703 и? 79. 79 и? Бул ким? Эжем. Алло, Асель эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Мен сиздин иниңиз менен отурганмын, бир тууган иниңиз мененчи. Ооруп аткан экен. Ошо Молодая гвардияда жаткан экен, ооруган жеринен. Азыр экөөбүз сүйлөшүп, тамак ичип отурат, азыр скорый чакырдык. Ошону сизге айтып, билдирип коеюн дегенмин. Тааныйсыз да иниңизди, э? Ооба, максы экен да, сол экен. Жок, сопсо, жакшынакай. Ооруп атыптыр, ооруп жаткан экен чөптөчү. Анан цирроз печеньдеби, печень ооруп, үмүтүн үзүп койгон экен. Эми жакшы эле бала экен го. Ошого туугандар кимдер бар деп айтсам, Асель эжем деп сизди айтты. Ошо азыр скорый келет, дайын. Сиздерге айтып коеюн деген, кичине көңүл буруп койсоңуздар, жакшы болмок. Ичпе десем болбойт. Казакта кетти, дарылаттык. Анан кайра чыкты да, кайра болду. Эмне кылам мен, айт? А, эжеке, эми хотя бы ошо Бишкекте азыр скорыйге кетет, кабарын билип турсаңыздар, жакшы болот. Просто бул Телефону жок, кабарын билейин десем, телефону жок, телефонунда закрыттыр да. Телефону бар болчу, телефону да жок. Сиздин номериңизди билет экен. Азыр кайсы больницага алып барып, каяка жаткырса дагы, сизге билдиребиз анда. Сүйлөшөйүн. Эмеңиз, сүйлөшүңүз, сүйлөшүңүз, сүйлөшүңүз. Кандай? Жакшы. Кыйналып атам, кыйналып атам. Эжеке, бул кыйналып атат, кыйналып атат. Анан мындай катуу сөздөрдү көп деле бул жанагы уга албайт. Себеби дегенде, жатып тура албай жаткан экен. Ошол кезде менен келип калдык биз. Ошого колдон келишинче жардамыңыздарды кылыңыз. Хотя бы эме, справка кылып туруңуз каякта экенин. Скорый алып кетет да, э? Скорый алып кетет, скорый чакырып койдум, э. Анан кийин ошого чалып айтчы. Эми таза жакында атканымда эми. Сиз номерин бере калсаңыз: 0705. 52. 52. 30 40. 30 40. Аты ким? Бул жана сиңдимдин күйөөсүнүн номуру да. Турдуңбу? Турдуң. Темирлан. Темирлан. Жакшы элеби? Ия. Жакшы элеби? А, тура тур, тура тур азыр. Бир минут жатып тур, э, азыр иншалла келет. Скорый келет. Алып кетет, э? Колуң тырышып атабы? Ошо, достор, скорыйны күтүп атабыз. Азыр Темирланды скорыйге тапшырабыз, иншалла, Аллахым буйруса. Барыңыздар аман болгула. Достор, эч качан ичпегиле. Скорый келди. Мына тапшырдык, бисмилла, скорыйге. Убагында келди биздин скорыйлер. Байке, бул вообще кыйналып жатат экен. 10 күндөн бери тамак жебей, цирроз печени, бул уже үмүтүн үзүп коюптур жашоодончу. Силер жардам бербесеңиздер, болбойт. Туура эле азыр, э. Байке, телефон номерлериңизди, эжесинин номерин берип коеюн, э, сизге. Туугандарын. Бул жакта эч кимиси жок. Таштап коюшкан. Чыгып албайт. Я, Циррозду албайт. Эмнеге албайт? Поликлиникада көрөсүң. Жатсаң. Эмне кылсак, эмне кылып жардам берсе болот бул кишиге? Эртең менен кичине ичкем. Эртең менен кечинде. Эртең менен кичине ичкем. Көптөн бери ичесиң ушинтип? Ооба. Алып барабыз, бирок биз кеткенден эле кетип беришет. Эмне кылса болот? Биз жаранга кантип жардам берсек болот анда? Азыр алып кетебиз, биздин жактан алып кетип Алып кетесиздер. беребиз. Анан туугандардын номерин жазып алыңыз. Бул жактагы ошо эжесин, Бишкекте эжеси бар экен. Ошого дагы чалып коесуздарбы, а? Суранычпа. Темирлан, давай. Байке, Рахмат. Ийгилик. Ошентип социальный эксперимент бүттү. Кеттик. Ичпегиле, достор, ичпегиле. 30 жашар балага аябай эле кейиштүү. Саламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.